الله أكبر الله. Кыргызстан элим, биздин мына умра сапарыбыз дагы аяктады. Мынга, умрага себепкер болгон мынабу Мухаммад Умар коому, ошондой эле ошол 22-, жакында өткөн азан жарышында менин уулум Турдалиев Бурхан Кары биринчиликти алып, ошол биринчиликте умрага жолдомо алды деп, ошол жолдомо мага берип, мен келип, мына умра сапарыбызды аяктап атат. Мынабу ошол Мухаммад Умар коомуга ыраазычылыгымды билдиремин, рахмат. Ошондой бир балдарды кызыктырып, балдарга ушу тарбия берип, жаштарыбыз өсүшүгө, өнүгүшүгө көмөк кылганыңыздар үчүн сиздерге ыраазычылык билдиремин. Ушу ажы башчыбыз мынабу Абдыжапар хажы дамлабызга рахмат, бизди жакшы көргөзүп, билдирип, сүйлөтүп, мына ушул жерде ибадат кылдырып кайтып кетип атат. Бул кишиме рахмат. Эми өзгөчө бир Сүйүн Өмүрзаков укабызга дагы ыраазычылык билдиребиз. Ушу коомдун башчылыгында турат экенсиз. Аллах субханала таала өмүрүңүзгө, рызкыңызга Аллахым баракат берсин. Ушундай жакшылык иштерди, жакшылык иштердин башатында жүрүшүңүзгө Аллах насип кылган болсун, амин.